Ассаламу алейкум, биздин каналдын катталуучулары. Так, так. Аттаны. Мына, туугандар, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр, ушул карагер беш кашка сатууга чыкты. Азыр ушул кулун боюнча маалымат беребиз. Мынакей, кулун соорларын көрсөтөлү. Биринчи эле квадрат соор экен, жоон соору. Төрт буту ак. Жана азообураак ноктого жаңы түшкөн кашка, дагы узун кашка. Мынакей, узун кашка экен. Могу сары жүндөрү түшпөптүр эле. Талаадан жаңы эле кармалган экен. Соор буттары, ден соолугу жайында, кулундун бойлору өтө чоң экен. Омуроолорун карагыла. Туяктарын көрсөтүп коеюн жанынан. Тик туяк жаныбар. Кулундун толук көрүнүшүн көрсөтөйүнчү. Кулун чоң кулун экен, туугандар. Буту, колдору узун, шодойгон. Азыр энесинен бөлүнүп, дагы анча жүдөп турат. Мына, туугандар, кимде ким энчиге ушундай чоң кулун беш кашка издеген болсо, ошолорго сунуш, туугандар. Кулун чоң экен. Соор жактарын карагылачы. Алды арты пачкатай экен. Төштөрү, фигуралары. Мына, туугандар, ушул чоң кулундун азыр баасын дагы айтабыз. Баасы 65 миңге коюлду, туугандар. Бир аз кем болот экен. Кулун чоң кулун экен. Жаныбар беш кашка экен. Бул кулунду жазкы маалга чейин катты баксаңар, бойлору, бийиктиги, соорулары менен соорусу, төшү өтө күчтүү экен кулундун. Жаныбар, мына, кабактарын көргүлө. Узун кашка экен жаныбар. Мынакей, омуроосун да бир көрсөтүп коеюнчу мындай. Бут карагыла. Буттардын жоон, бакубат келген бут экен. Соорулардын сан эттерин көргүлө. Жаныбар. Азыр ноктого үйрөнүп калды анча. Бир эки секирип секирип көнүп атат, туугандар. Мына, ушу менен видеобузду жыйынтыктайбыз. Ушул беш кашка карагер болду. Чоң кулун.